Assalamu alaikum, kadırlı Akmolalıklar, Kokşetalıklar, tuğan yerim, tuğan elim. Mınanday kıyın kez bir sınaq bizge kelip turğan. Osıqan bekem bolay, küdör üzbeyik, ümit üzbeyik. Atalarımız budan kıyın kezde de ömürden küdörün üzbegen. Menin akem aytıp oturatın, keşegi soğusta elge tirgelemiz dep oylağan joqpız dep. Sondan o közüm elestetem, karlı kısta ayazda üstünden bomba jawıp, oq jawıp jatqanda sol kişiler bärbir ömürden küdörümüzbe alğa ımtıldı. Бизде айтып Кудайга шүкүр, эч ким уйтып атып аткан жок. Ондай ак кар көк муздар аткан жокпуз. Айтып жылы үйдө отурмуз кой баарыбызда. Сонтан бул мынау вирус деген бир индет энди келген катер, буда жаман кыйын. Барып төбөлөсүп жеңип алатын жау эмес десек те биз сабыр кылайык. Баарыбыз осы бир адамдын баласындай болуп, бир тартипке багынып, осы сактанганыбыз дурус чыгар, сактанганды сактайын деген Кудайды. Ал энди өйткөнү бизге бурунгудай далпылдап жаңадай ана бир-бирибизге шаптай берүүдүн өзү жыйнала берүүдүн орусуз кушактасы, орусуз сүйүшү, осу орусуз бир кол алысып атабыз. Сонун барлыгын азайтып кичкене сактарыбызды дурус чыгар. Бул дүйнө замандын бети осылай кыйын жагдайга келип жатып, ал казактын аңгалдыгын, аңгал саңгалдыгын ал көтөрө бермейтин сыяктуу. Сонтан сак болайык агайындар, бир болайык, тилегибиз, ниетибиз, жүрөгүбүз бирге болсун. Мен сиздерге амандык, жакшылык тилейм, Алланын рахымчылыгы болсун баарыбызга.